بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек болсун. Ошондой эле өткөн орозо айт байрамыңыздар да чогуу маарек болсун. Бүгүнкү баяныбыз, алхамдулилля, Бани Исраил эли Иса алейхисаламдан бизге асмандан тамак түшүрүп бериңиз деп талап кылган. Ошол жөнүндө баян кылабыз, иншалла. Бул жөнүндө Алла Таала өзү Курани Керимде эскертип да, айтып да кеткен. Астагфирулла билlah. Ва из аухайту илал хаварийин. Ан амину би ва би расули. Алла Таала айтып атат. Мен хаварииндерге буйрук бердим. Хавариин деп Иса алейхисаламдын коомун айтат. Силер мага ишенгиле. Менин элчим Исага да ишенгиле. Калу аманна ва шахидна би аннана муслимун. Алар айтышты, биз ишендик, эман келтирдик. Биз өзүбүздүн мусулман экендигибизге, Аллахтын бар экендигине, бир экендигине, Иса алейхисаламдын элчи экендигине күбөбүз, күбөлүк беребиз дешти. Из калал хавариюн я Муса, я Муса ибн Марьям. Анан ошол хаварииндер, Иса алейхисаламдын кавмы Марьям энебиздин уулу Исадан ушундай сурашты. Хал ястатиу раббука ан юнзила алайна маидата минас сама. Раббиң асмандан бир дасторкон түшүрүүгө кудурети жетеби? Эгер кудурети жетсе, бизге да асмандан бир дасторкон түшүрбөйбү деп хавариин ушинтип сурашты. Кала иттакуллах ин кунтум муъминин. Шунда Иса алейхиссалам айтты, силер Аллахтан корккула. Чыныгы Аллахтын барлыгына, бирлигине ишенсиңер, эмандуу болсоңор, мындайган сурооду бербегиле. Өзүңөргө керектүү, ылайыктуу сурооду бергиле. Мындайган сөздү айтпагыла дешти. Калу нуриду ан на'кула минха ва татмаинна кулубуна. Алар айтышты. Биз ошо асмандан бир тамак түшсө, ошону жейлик. Анан жүрөгүбүз да ишенсин. Чын эле Кудай бар экен, мана тамак түшүрдү, жедик деп жүрөгүбүз толук ишениш үчүн ушундай иштерди көрсөк жакшы болот эле деди. Ва на'ламу аннака кад саддактана. Анан сиздин чынчыл экениңизди да биз билет элек. Чын эле Кудайдын элчиси экен, Кудай бар жок кудурет жетет экен деп ушул сөзгө ишенишибиз үчүн ушул ишти бизден Кудайдан сурап бериң дешти. Ва накуна алайха минаш шахидин. Анан биз дайым күбө болуп ушундай нерсени Аллах Тааланын кенебетин көргөнбүз, Иса алейхисалам мужизасын көргөнбүз деп анан күбөлүк берип жүрөт элек. Кала Иса ибн Марьям: Аллахумма раббана анзил алайна маидата минас сама такуна лана идан. Анан Иса алейхисалам Аллах Таалага дуа кылып айтты. О Раббибиз, о Аллахым, бизге асмандан бир дасторкон түшүргүн. Ошо дасторкон түшкөн күндү биз өзүбүзгө айт байрам кылып алайлык. Ли аввалина ва ахирина ва аятан минка. Кин ошол байрам биздин авалгы адамдарга да, кийинки адамдарга да байрам болуп ошол күн белгилеп жүрүшсүн. Жана бул Аллах Тааладан болгон, Аллах Тааланын керемети ушундай эле деп, бизге бир мужиза, бир белги да болсун. Бизге ушул рызыкты асмандан түшүрүп бергин, я Раббим, өзүң эң бир рызык берүүчүлөрдүн жакшысысың, кудуреттүү затсың го деп Иса алейхисалам да суранды. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا. Аллах Таала айтты: мейли, силер сурап калдыңар, мейли, мен силерге асмандан дасторкон түшүрөйүн. Эгер ошо дасторконду көзүңөр менен көрүп туруп, тамакты жеп туруп, дагы эле кафир боло турган болсоңор, мен айткандарымды, буйруктарымды аткарбай турган болсоңор, аны ушундай катуу азапка аламын, ушул убакка чейин эч кимди андай азапка алган болбогон болоюн, эң бир катуу азаптар азаптаймын деди. Анан Иса алейхисалам ушинтип дуа кылгандан кийин, мына муну Аллах Таала Курани Каримде ушинтип баян кылып атат. Мында равилар, муфассирлер кененирээк кылып дагы тафсирлеп айтып атат. Руя анна Иса алейхиссалам игтасала ва лабиса суфан ва салла ракаатайни фатата расаху. Анан Иса алейхисалам жуунуп, дарат алып, жүндөн болгон токулган чепкенни кийип, башын ылдый кылып туруп, көзүнү жумуп туруп, анан Аллах Таалага дуа кылды. فَإِذَا بِسُفْرَةٍ حَمْرَاءَ نَزَلَتْ بَيْنَ غَمَامَتَيْنِ. Дуа кылгандан кийин Аллах Таала Иса алейхисалам дуасын кабыл кылды. Ошондон кийин эле бир кызыл дасторкондо эки булуттун ортосунда, бир булут дасторкондун үстүндө, бир булут дасторкондун астында түштү дейт. Ошолор көздөрү менен анык, айкын, ачык көрүп турушту дасторкон түшкөнүнө. Келип дасторкон акырын ошолордун алдыларына түштү. Ушунда Иса алейхисалам ыйлап туруп айтты: قال اللهم اجعلني من الشاكرين اللهم اجعلها رحمة للعالمين ولا تجعلها مسلة وعقوبة. Я Аллахым, мени өзүңө шүгүр кылуучулардан кылгын. Я Аллахым, бул түшүргөн дасторконуңду бүт ааламга рахмат кылгын, азап кылбагын деп Иса алейхисалам дуа кылды. Анан Иса алейхисалам дагы кайрадан туруп алып, тарат алып, эки рекет намаз окуп туруп, анан ыйлап туруп айтты: эми эң бир аксакалыңар, таза адамыңар, такыбалуу адамыңар, ибадатчыл адамыңар туруп дасторконду ачкыла деди. Биринчи Алланы зикир кылып, бисмиллахи рахмани рахим деп туруп дасторконду ачсын деди. Анан калганыбыз жейлик деди. Ошондо хаворийин элдин эң бир аксакал башчысы Шамун деген аксакал киши болчу эле, ал туруп айтты: Я Иса, арабыздагы эң бир такыбалуу, ибадатчыл, таза адам сизсиз. Сиз өзүңүз эле туруп дасторконду ачып бериң дешти. Иса алейхисалам дагы кайрадан тарат алып, эки рекет намаз окуп, ыйлап туруп, анан ошол дасторконду ачты. وقال بسم الله خير الرازقين, بسم الله خير الرازقين деп туруп дасторконду ачты. Дасторконду ачса, дасторкон ичинде бир балык куурулган экен. Сөөктөрү жок экен. Ушундай май тамып агып турат эки жагынан. Балыктын баш жагында бир идиште туз коюлган. Балыктын пут акыр жагында уксус коюлган. Балыктын айланасында түрдүү салаттар коюлган, мөмө жемиштер коюлган. Жана 5 та токош турат. Бир токоштун үстүндө зайтун майы турат. Экинчи токоштун үстүндө бал турат. Үчүнчү токоштун үстүндө сары май турат. Төртүнчү токоштун үстүндө каймак турат. Бешинчи токочусунда ушундай майда майдаланып куурулган эт турат дейт. Аны баары көрүп туруп, анан таң калып, ошол Шамун Хаварийдин аксакал адам айтты: «Я рухалла, хаза мин таами дуня ам мин таамил ахира?» Я Иса алейхисалам, бул тамак акыреттин тамактарыданбы же ушу дүйнөнүн тамактарыданбы деди. Иса алейхисалам айтты: «Лайса минхума». Бул акыреттин да тамагы эмес, дүйнөнүн да тамагы эмес. Муну Аллах Таала өз кудурети менен жок жерден бир пайда болгон тамак деди. Кулу вашкуру. Силер бул тамакты сурадыңар Аллах Тааладан, эми жегиле, анан шүгүр кылгыла. Шүгүр кылсаңар, Аллах Таала дагы муну силерге көбөйтүп, күчөйтүп, жардам бере берет. فعادت مشوية ثم طارت مائدة ثم عصى بعدها. Ошол жерде анан баардык, ошол жерде канча эл отурган болсо, баардыгы ошол тамактан жешти. Кийин ошол тамак 40 күн түштү. Күндө 40 күн түштү, күндө түшөт эле. Алар жеп бүткөндөн кийин дасторкон кайра асманга көтөрүлүп кетет эле. Бирок ошол элдин ичинде кедейи барбы, байы барбы, кичүгү барбы, аксакал барбы, оору барбы, соо барбы, баардыгы жешет эле. Ошол тамактан кедей адам жесе, байып кетет эле. Бай адам жесе, өмүрү узун болот эле. Оорулуу адам жесе, сакайып кетет эле. Анан Алла Тааладан дагы буйрук болду 40 күндөн кийин. Эми бул тамактан байлар жебесин, соолор жебесин, кедейлер гана жесин, оорулуулар гана жесин деп Алла Тааладан буйрук келди. Бирок ал байлар да, соо адамдар да тамакты жеп, анын лаззатыны, шириндигини, таттуулугун билип калгандар Иса алейхисаламдын бул сөзүгө кирбей, буйругун аткарбай, алар да күндө келип жей беришти. Фа мусиха минхум ман мусиха. Бирок ошол байларды тыйган да тыйылбай келип жей бергендер, же соо адамдарды тыйса да келип жей бергендер сүрөттөрү өзгөрүлүп калышты. Жебегендер кутулуп кетти. Ошондо ошол буйрукка баш ийбегендер чочкого айланып калышты дейт сүрөттөрү. Чочко сүрөтүндө болуп, жолдордо жүрөт эле эки жака басып. Чөп чары жеп, ыплас нерселерди жеп. Фаламара ан-насу залика фазиу ила Иса алейхиссалам ва бакау алал мамсухин. Аны туугандары, жоро достору көргөндөн кийин алар ыйлап Иса алейхиссаламга барышты. Ушундай болуп калды го, эми жардам бериң деп Иса алейхиссалам баргандан кийин фаламма абсаратил ханазир Иса алейхиссалам бакат ва жаалат тутифу алейхи. Иса алейхиссалам келип караса, чын эле ошол баш ийбеген адамдар чочкого айланып калган экен. Алар келип Иса алейхиссаламды ушундай айланып, тыбырчылап, ыйлап, көздөрүнөн жаш агат эле, бирок сөз сүйлөй албайт эле. Иса алейхиссалам аттарын айтып чакырат эле ошолордун. Алар Иса алейхиссалам карап, жалдырап, көздөрүнөн жаш агып, ыйлап, башын Иса алейхиссалам путуга келип сүйкөлөп, өбүп ушундай кылышат эле, бирок сүйлөй албайт эле. Фаашу саласта айям. Ушинтип 3 күн жашап, 3 күндөн кийин баары өлүп калып, жок болушту дейт. يا أيها الإخوان، سأل قوم عيسى عليه السلام طعاما، فاسألوا عقب صومكم رحمة لله. Шунун үчүн бул мусаниф айтып атат: о мусулман бир туугандар, ушул силерге үлгү болсун, ибрат болсун. Иса алейхисаламдын коому ошентип таам сурады, тамак сурады. Силер орозодон кийин мындай тамак сурабагыла, орозодон кийин Алланын рахматын сурагыла, Алланын магфиратын сурагыла, акыреттен сурагыла, бейиштен сурагыла, дозоктон сакталууну сурагыла. Мына Иса алейхисалам кавымы тамак сурап эмне болду, шунан үлгү алгыла дейт да. Ошондойун биз да, альхамдулилля, кандай ибадат кылсак да, ибадаттын артынан дүнүйө сурабайлык, акыретти сурайлык. Дүнүйө сурасак деле берет Аллах Таала, каалаган нерсени сурасак берет Аллах Таала, бирок акыретибизге калбай калат. Ошо кылган ибадатыбыздын сообуга дүнүйөнү берип коет дагы, сураган дүнүйөбүздү берип коет дагы, акыретке сооп калбай калат. Бул дүнүйө Аллах Таала тагдырга жазып койгон дүнүйө, рызык жазылган мурдатан, сурасак да, сурабасак да рызык келе берет. Ошон үчүн биз ибадат кылып, мээнет кылгандан кийин анын сообуна биз акыреттен сурайлык, Аллах Таала акыреттен берсин. Бул дүйнөдөгү рызык сурабасак деле, Аллах Таала тирүү койгондон кийин рызык өзүнөн өзү келе берет. Бизге негизи иманды сурайлык. Азыр, альхамдулилля, ибадат кылып атабыз. Ибадаттарыбыз Аллах тааласына кабыл болуп атабы, болбой атабы, бул белгисиз. Ибадаттардын кабыл болуусун сурайлык. Өмүрүбүздүн акырында иманды шайтанга алдырып койбостон, аман эсен алып кетүүнү сурайлык. Эң бир зарыл нерсе ушул, иман менен кетүүдү сурайлык. Эң бир зарыл нерсе бул иман. Мына мисалы, Иса алейхисалам бир күнү көчөдө кетип атканда, көчөнүн боюнда бир киши пут иштебейт, кол иштебейт, денесини бүт жара басып, чымындар, чиркейлер, кумурскалар жеп атат экен. Баягы киши: «Аллахка шүгүр, Аллахка шүгүр, Аллахыма шүгүр, көптөгөн бенделерге берген балени мага бербегениге шүгүр», — деп шүгүр кылып аткан экен да. Ушунда Иса алейхисалам акырын келип, анан ошол адам алдыга келип: «Баленин баардыгы сенде болсо, колуң иштебесе, бутуң иштебесе, көзүң көрбөсө, дагы эле сенин кандайган балелериң Аллах Таала сактады? Сенде кандайган бактылуулук бар, мынча шүгүр кыласың?» — дегенде, баягы адам айтты: «Альхамдулилля, мага ыйманым бар», — деди. Башка адамдарга кол берген, пут берген, ыйманы жок, байлык берген, ыйманы жок, көз берген, ыйманы жок, акыл берген, ыйманы жок. Ал байлыгы, ден соолугу бактылуу 10 жыл, 20 жыл, ашып кетсе 60-70 жыл, ал бир күндө өтүп кеткен өтүп кетет. Бирок бул ыйман, бул түбөлүк, акыретке пайдасы тие турган түбөлүк. Менин көзүм болбосо да, колу путум болбосо да, ыйманым бар, шунун үчүн мен ошого шүгүр кыламын, деди. Ошондойун биз, альхамдулилля, Аллах Таала жүрөгүбүзгө ыйман салып койгон, келип мына мешикке келип намаз окуп атабыз, Аллах Тааланын буйругун аткарып атабыз, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүнө ээрчип атабыз. Бизге эң бир чоң бактылуулук ушулар. Ушуга шүгүр кылып жата бергенибиз бизге жакшы. Ибадатыбыз үчүн кабыл кылса Аллах Таала, акыретти сурашыбыз керек. Намай амалыбыз оң жактан тийишин сурашыбыз керек. Дозоктон кутулуусун сурашыбыз керек. Көр азабынан, көр караңгылыгынан, көр тарлыгынан аман калыш сурашыбыз керек. Акыры бейишке киришибизди сурашыбыз керек. Бейишке киргенден да эң бир чоң жыргалчылык Аллах Тааланын дийдар жамалыга назар салышууду сурашыбыз керек. Эң бир бактылуулук, эң бир жыргалдык бул Аллах Таала өзүнүн дийдар жамалын көрсөткөндө эч бир бактылуулук, эч бир лаззат, эч бир жыргалчылык ага жетпей калат экен. Иншаллах, дайым биз ошо нерселерди сурап жүрсөк, Аллах Таала дубалар кабыл кылгуучу зат, ошо дубаларыбызды кабыл кылат, иншаллах. Анан дүйнөнү өтө эле берилип сурабайлык. Дүйнөнү сурасак да, сурабасак да, жашап атканыбыздан кийин Аллах Таала рызыкты ченеп берип койгон. Ал биз кандай рызыкты издесек, рызык да бизди издеп, ээрчип жүрөт, өзүнөн өзү келе берет. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Аллах Таала ушул мауизалар жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү мауизалардан кылып, Аллах Таала ушу баардыгыбыздын жүрөгүбүзгө ыймандуулукту, таквалуулукту, шүгүр кылуулукту, хидаятты толтуруп салып, биздин кылган бул дүйнөдө бир кичинекей амалыбыз барбы, жокпу, ошолордун сообун Аллах Таала акыретте берүүнү насип эткизсин. Дүйнөдө албетте Аллах Таала өзү рызык койбойт, өзүнүн тагдырлаган рызкы жетип турат. Амин. Аллаху акбар.